Бул Кыргызстанда биринчи жолу битум чыгарган завод. Күнүнө 100 тоннадай битум чыгарылууда. Ал Жалал Абад облусунун Сузак районундагы Барпы айыл аймагында жайгашкан. Буга чейин кара чайыр сырттан алынып келсе, эми өзүбүздөн өндүрүлгөнү кубандырат. Мында өндүрүлгөн кара чайыр облус аймагында курулуп жаткан жолдордо дагы иштетилүүдө. Сөзүбүз кур болбосун, Кыргыз авто жол ишканасына 2000 тонна битум берүүгө жетишкен. Апрель айынан тарта иштеп баштаган заводдо 30дан ашуун жаран иштейт. Жумуш орундары дагы көбөймөкчү. Өзүбүздө өндүрүш тармагы өнүгүү жолунда.